Мен Баткен областынын Лейлек районунун Тогуз Булак айылында жашаймын. Мен өзүмдүн атым Адамбаева Базаргүл. Мен көптөн бери ушул терме боюнча алектенем. Мен бул термени, өнөрдү жаш кезимден апамдан үйрөнгөм. Апамдан үйрөнгөндөн кийин ушул энди шартка байланыштуу турмушка чыгып, турмушка чыккандан кийин келсем, кайненем ушундай өнөрчүлүк боюнча заниматься этет эди. Ушул кайненемден үйрөнүп, кайнемдин энесинен үйрөнгөм мына бул үлгүлөрдү. Мына мен колумдагы турган неме, куржун, бул терме боюнча. Мына бул таардын чекесине, кыргыз үйдүн боолоруна коюла турган кайкалактар. Бул шукшурма кажары деп коет муну. Өтө татаал күзгү. Ушул үлгүлөрдү, мына бул болсо кош күзүк, кош кайкалак дейт. Мундан күзгү татаал, калган термелердикини оңой деп эсептелем. Ушул бул атка дигдике, ат жабгыч. Мына бул таарларды кырк мойнок деп коет. Кырк мойнок 49 жипке түшөт. Кырк мойнок, муну ушундай метринче согуп заказ берет. Үйүнүн размерин берсе, биз ошого каратып тигип берем. Мына бул таар, бул 99 тор көчөт, эң татаал таар да бул. Муну, ушул үлгүлөрдү мен өзүм ойлоймун. Ушул азыр келиниме үйрөтүп атам. Кудай кааласа, неберем үйрөнөт. Жаш келиндерге, жаш муундарга, муундан муунга калтырыш керек муну. Энелерибиздин немелерин муундан муунга калтырып, ушу жаштарга үйрөткүм келет. Энелерибизден калган да, тайэнемден калган бул. Мына бул үлгү кажары деп коет. Бул кажары болуп күзүктөлөт. Биз ушул чеберчилик боюнча кичине ишканадан кыйналып атабыз. Бизге кичине ишкана болсо, мен ушул жаштарга үйрөтүп, муну муунга муунга калтырып, жаш келин кыздарга үйрөткүм келет. Бизге ушул эме, жылуу жай керек да. Бизге жылуу жай. Эми суукта, кыш күнүдө күн түн узун болот, кышта эч иш жок болот. Ошол ушуга бир ишкана болсо деп ойлоймун. Биз жаш келиндерге үйрөтүш үчүн кичине эмне, ишкананы салып берсе деп ойлоймун. Где-то 10-15 келинге ылайыктуу ишкана, жылуу жай болсо деп ойлоймун да. Ушуну муунга муунга калтырып, кыз келиндерге үйрөтүш үчүн. Жаш келиндерге, кээ бирлери шаарга кетти, иш жок, кээ бирлери айылда иш жок, отурабыз неме кылып. Биз ушул немени муундан муунга, кыргыз энелерибиздин кол өнөрчүлүгүнү муундан муунга улатышыбыз керек. Айылыбызда неме, бул эми кол өнөрчүлүктүн баалуулугуну кыз кылымдан кылымга карыткан кол өнөрчүлүгүнү азыркы муундан муунга калтырышыбыз керек. Мына менин колумдагы койдун терисинен жасалган супура. Мурдаттан чоң энелерибиз жасап келген. Койдун аштан ашатып, муну мен жүнүнү кыркып, айранга салып ашатып, аштан чыгарып, өңдөп, ийлеп, ушинтип супура кылып тигем. Биз азыр ушул маданий туризмди өнүктүрүшүбүз керек. Мен 2018-жылы көчмөндөр оюн, үчүнчү көчмөндөр оюнуна барганмын. Ошондо терме боюнча жети областтан үчүнчү орунду алганмын. Ошондо барып, мени өнүктүрүбүз, алмаштырышыбыз керек да эмелерди, кол өнөрчүлүктөрдү. Ушул боюнча иштешибиз керек. Эмне деп баштайм билбейм. Ушул туристтик фестивалдарда жети областтын кол өнөрчүлөрүнүн тажрыйбасын алмашканы жакшы деп ойлойм.